Assalomu alaykum, urmаттуу биздин каналдын көрөрмандары. Бүгүн биз сиздер үчүн, жалпы кыргызстандыктар үчүн пайдалуу бир видео сабак даярдап жатабыз. Коронавирус вирусунан коргонуу жолдору боюнча кыскача маалымат берип өтөбүз. Эгерде даяр болсоңуздар, биз бүгүнкү маалыматты баштайбыз. Азыркы учурда коронавирустун жуктурбоо үчүн коронавирустан коргонуунун бир канча жолдору чыгып атат. Бул маалыматтарды сиздерге жеткирип коелук. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму өздөрүнүн сайтын чыгарган. Бош убагыңыз болгондо албетте ушул сайтка кирип www.who.int деген сайтка кирип, азыркы учурда коронавирустун толук маалыматы боюнча кыскача маалыматтарды алсаңыз болот өзүңүз үчүн. Коронавирустун негизги белгилери мындай болот. Адамда баш оору пайда болот, жөтөл, дем алганда кыйналуу, дем кысыгуу, булчуңдары ооруйт, дене табы көтөрүлөт. Адам өзүн алсыз сезет. Коронавирус канчалык коркунучтуу? Азыркы учурда Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму берген маалымат боюнча 44.000 бейтаптын ичинен 81% кадимки сасык тумоодой эле оорубайгат, 14% абалы начарлайт, ал эми 1-2% адамдар бул вирустан каза болуп жатышат. Коргонуунун жолдорун сиздерге айтып өтөбүз. Эң негизгиси тез колуңузду самындап жуушуңуз керек. Андан кийин колду таза кылып жуушуңуз керек, шашпай. Жөтөлгөн учурда албетте салфеткени колуңузда тутуп алыңыз. Бул сизге өз пайдасын тийгизет жана башка адамдарга дагы вирус жукпайт. Андан кийин колуңуз менен жүзүңүздү көп кармабаңыз. Бул дагы вирустун алып келүүчү болуп эсептелет. Коргонуунун дагы бир жолу көчөдө түкүрбөңүз. Себеби түкүргөн учурда вирустун таралышына мүмкүнчүлүк жаратып берет. Дагы бир коргонуунун жолу албетте тамакты толук кайнатып жегениңиз сизге пайда алып келет. Коргонуунун дагы бир жолу бет кап тагып жүрүңүз. Бул бет кап коронавирустан сактабайт, бирок аны жайылтпоого өз салымын кошот. Азыркы учурда бет каптардын дагы бир канча түрү бар. 2 саат, 3 саат, 4 саат жана 5 саатка карап таксаңыз болот. Негизи бет капты тез алмаштырып туруу керек. Урматтуу биздин каналдын көрөрмандары, бүгүн биз сиздер үчүн коронавирустун коргонуу жолдорун айтып өттүк. Эгерде бул маалыматтар сиздерге пайдалуу болгон болсо, албетте видеого лайк басып, каналга жазылганды унутпаңыз. Барыңыздарга чын ден соолук каалайбыз. Кийинки видеолордо көрүшкөнгө чейин сак саламатта жүрүңүздөр. Ийгилик каалайбыз.